кызылга чейин жеткенге чейин, өчүп калганга чейин жеткизип туруп, эптеп границадан өтүп алдык. Анан кенен куюп атак, анткени бензин арзан да. Деп туруп баштайлы, бензин полный бак. Кайф. Енді болсо кеттик каяка? Азыр Кордайдан баштап Шымкент, Шымкенттен дальше Ташкент, Ташкенттен дальше Наманган. Эң главный эки целибиз бар. Бул деген Ташкент и Наманган. Ташкенттен эмне кылабыз? Эң главный бул болсо ал жактан Центральная Азия боюнча эң чоң пампер заводдон барып алып туруп хозяины менен сүйлөшөбүз. Дерзкий бааны выбивать этебиз биринчиден. Эң мындай өз баасына эң качественный товарды Кыргызстанга алып келебиз. Единственный дистрибьютор бул бизден эле ала тургандай кылып туруп. И ошонун бар процесстерди, переговорду, заводду баарын тартып келебиз. Анан мен конкретный ценаны сүйлөш керекмин да. И анан главный целдердин бири бир нече акча беребиз эми. $30,000, бирок $40,000 товар алып келебиз да буюрса. Ошол. Анан кийин Наманганга ошол заводдун хозяины аркылуу чыктык. Бизди пипилдетип атат, анан дальше эме кылабыз. Наманганга болсо шешеп завод боюнча, анткени ал жакта полностью 100% хлопок ошол жакта чыгат экен, Өзбекстан боюнча. Ал жактан да дерзкий бааны алабыз через кого-то чыккан үчүн. И заводдон биринчи партия пробный заказ беребиз $60,000. Пипилдетип всё кеттик. Биз ошо менен кеттик. Барып төлөп койдуңбу? Всё, чики-чики анда кеттик, андан Алматтан эки выбор бар болчу. Либо Ош менен Наманган анан Ташкент болобуз, либо через Кордай, Тараз, Шымкент анан Ташкент. Неге через Ош кеткен жокпуз? Ош билесиңер жол биздики мындай кыйнап коет. Бул жактыкы жолу түз. Бирок бул жакта бир нюансты билбей калыптырмын да. Ошто мен загранпаспортум керек экен. Эки границаны өткөндө отдельный там Өзбекстанга, анан Казакстанга өтсөң ID карта менен өтө бересиң. Жок, эконон через өтсөм, анда загранпаспорт керек болот экен. А мен именно загранпаспортум бүгүн болсо, каяка барып койгом. Короче, утерияга берип туруп, базага жаңы загранпаспорт заказ берип койгом да. Анан ошондой бир кипиш менен чыккан болчук. Хорошо, что мен базага кетип калбаптыр да, эски загранпаспортуман өтүп кеттим. Бирок бул негизи влог загранпаспорт жөнүндө эмес болчу, бул деген бизнес жөнүндө болчу. Он 4:55 болду, 3 болду. Ондон баштап 3кө чейин. Биздин убакыт 4 болду, 1 суткага 6 саат калып турду. Ошондон бери жолдомун. Сонун негизи дальний дорога кайф болчу. Бирок өзүң айлаган эмес да. Артында уктап барган. Бирок Range Rover болгондон айдаш керек да турган. Ошо эми айдап келе атырык. Өзүңөр көргөндөй Chevrolet. Значит, биз каяктабыз? Биз Өзбекстандабыз. Келдик. Азыр отелге келдик. 2 күн, 3 күн уш жакта болобуз. Бухарага барып келсекпи? Дагы эле идея жагып атат Бухара. А так бунусунда Жомарттан, Авангард Travel'дан дерзкий отель болду. Нормально экен. Сакса экостун комментациясы нормально да? Мени бардан алып чыкты. Ой, камера болчу. Ким чечейин? Карточкеден кийин. Анда эмесе келип эле сразу ифтарга келдик. Ташкентте келип не жеш керек? Тамак жеш керек да. Тура любой жака келсек тема. Бирок бүгүн болсо особенный жака келдик. У бабушки, анан Бек деген ресторанга мурункусуна келгенде, вау, атмосфера сон экен. Летиктер ачылса вообще эле тема болот окшойт деп ойлоп эстет койдум эле да. Нени мага зацепило? Что меня зацепило? Мен өзүм, допустим, Айлендте куруп атканда эми 3 компания Айлендти, Ошту, Бишкекти жана Ямилендти кошсо, совокупности стоимости $1 миллион чыгып атат да. Вот $1 миллион компания куруп атканда эки нерсе, основной нерсеге эле базироваться дегем да. Мен башында. Мыякта да айтып бере берейин. Эки эле нерсеге базироваться дегем. Биринчиси болсо эмне болуш керек? Эң важный. Это
продукт, экинчиси болсо эмне? Этикетка. Шоколад элестеткиле. Этикеткасы менен биринчи клиент алып келесиң. Вау деп, сонун болсо этикет. Бирок продукт анча эмес болсо, адам бир жолу жейт, сол жебейт да. А продуктың жакшы болсо, бирок этикет анча эмес болсо, клиент алып келе албайсың да. Эко тең болсо, и продукт, и этикетка болсо, сен биринчи клиент алып келесиң да, продукт менен байлап таштайсың. А вот постоянный клиенттериң чисто сага бизнесиңди көтөрө турган, вот постоянный клиенттериң да. Всегда постоянный клиенттерге ориентир кармаш керек. Анан карагыла, могу. Бул жерде мен неге продукт анан эмени айтып атам? Продукт и этикетка. Этикеткасы тема экен. Базар жок, туурабы? Атмосферага бүт мелочтар, летниктер, ичиндеги сыртында освещение карачы. У бабушки дегенде бул деген эмеге попал болду да. Не деп коет? Концепт прям выстроенный да, карачы, у бабушки полностью. Айлендтин концепти ушундай да. Диснейлендке сравнительный. Концепт выстроенный. Атмосфераны карагылачы. Ошо, бүт нерсеси бар. И продукты бар, и упаковкасы бар, этикеткасы. Ай, андай деген менет кетет. Кандай менет кетет? Замакты жасаш үчүн эле билесиңер, $130,000 кетти. $130,000 чыгары дагы азыр $50,000 кириш керек да. Бул жерге кандай акча кеткен билбейм. Плюс мындай нерселер мындай жөнөкөй адамдар жасабайт да, могу бүттүгү ручной работа да, мындай адамдар табыш да кыйын да. Мен Оштогу замак жасаганда 20-30 уста менен сүйлөшкөм да. Анан повезло, ошондо бирөөнү тапкам да. Карачы, полностью ручной жазалган да, полностью. Атмосфера. Көрдүң да. Бул жак болсо типа эме сыяктуу. Шведский стол деп айтпайм, бирок столовый сыяктуу. Атмосфера ушундакай. Тема, базар жок, лайк, ошон үчүн качайт. Бирок вопрос, ушундай нерсени башка жактарга да ачса болобу? Легко масштабируемый продукту. Анан кийин башка жакта да ушундай стрелять этеби деген вопрос да. Бүгүн болсо негизи саат 8-де границага турмакпыз. 10-11-де завод биринчи Ташкенттен тартмакпыз, вампир заводду. Андан кийин барып туруп Наманганга барып, Намангактан тоже заводду тартып келмекпиз. Эконтен хозяиндары менен жолугуп, важный нерселерди түзүп келмекпиз. Не деген? Бул деген. Короче, основной бул видео тартып келмекпиз да. Биздин оптовый будущий покупательдер үчүн. Качество, технология, тияк-бияк, ошон бардыгы. Бирок бүгүн болбой калды, анткени өзүм чыкканым эле саат 3 болуп кетти. Чарчап караңга турам. Но карагыла. Андан да жакшыраак нерсе болуп кетти ойлогондон. Азыр болсо Азиз ака менен жолугуп, Ташкенттеги вампир заводдун хозяини менен сүйлөшүп, буйруса $30,000 Йойоки деген бренд вампирсти подгузникти заказ берип атат Кыргызстанга. Анын болсо частин $15,000, $16,000 бергенбиз. Калганын болсо бир нече убакытка отсрочка алдык. Жана чоң объемдор боюнча бизге мындай жакшы преимущество берип чоң объемго чыгыш үчүн эмне менен ценаны аябай ылдый коюп берди да. Чтобы башына биз жакшы раскрутка кылып бериш үчүн. Вот. Ошол боюнча жакшы плюс болду. Экинчине болсо полем Наманганга барабыз, эртең эмес. Эртең шашпайын, бул жактан Норстат отмечать этип, видеолор тартып, анан бир күн барабыз Наманганга, Намангандан дальше Ошко уруп кетебиз буйруса. Так что, жигиттер, подписывайтесь. Ушундай формат жаккан болсо лайктар баскыла, комментарийлерди жазгыла, эмнени өзгөртсө болот, эмнени можно добавить, что можно исключить, что нужно исключить. Анан кийин потихоньку өсөбүз да YouTube'дан дагы. Instagram, TikTok дагы кошуп кетебиз, Telegram'да кошуп кетебиз, YouTube'дан дагы өсөбүз. Так что, поддержка билесиңер да. Подписка, лайк деген. Все, бияқта
один из топовых сеть мороженого келдик, Дольче Италия деген. Итальянское мороженое желатерия. Круглый год иштейт. Ташкент позволяет круглый год работать. Дамбы. Азиякадан суротам. Антип реклама кылат деп була. Радик десем без реклама эле дейт. Продукт реклама кылат. Продукт реклама кылат дейт. Баягы карап көрсөк бир автобуста 20 киши өттү го дейм точно. Отуруп жеп отурабыз азыр. Короче, катуу кетет экен, номер 1 экен. Постоянно клиенттерди байлаганда, значит, биз болсо Ташкенттин тиягынан келип туруп жеп отурат. Кеченки айтып аткандай эле тема, продукт канчалык идеал болсо, ошончолук бизнес будет работать. Этикеткасы тоже, вау. Тоже жакшы. Эгер могу биздин Айленд менен салыштырып кетсекчи, биз биякка мороженыйга чыксак, булар менен можем ли мы конкурировать деген вопрос. Оны да, можем. О, дам менен точно ала алабыз. Бирок деген сөз бар да, цена арзан экен. Могулну 20 миң сомго алдык, примерно 150 сом экен, 150-160 сом. А биздики бул нерсе 250 сомдон сатылат да, чек. Все познается в сравнении дейт. Биз любой жакка барбайын, мороженое жеп жүрө берем, ушундай жакшы мороженое болсо. Канчалык көп жесек, ошончалык вкустарды отличать этип каласың да. Тепердин астында жакында ачылган, короче, эме да. Яман катта торговый центр. Ташкент Ситидеги. Кирип кетейин деп атак. Ташкент Сити өзүнчө атмосфера болчу. Бияка кирип койчу, вообще атмосфера болот окшойт. Всегда негеде Ташкент Ситиге именно кышында, не сезон убагында келип калам. Бирок ушунда жазда келдим, Ноурузда азыр 21 мартта. Элдер яман көп го. Толтура. Атмосфера, кайф. Нормально акча сала экенин билем. Канча акча алганын билбейм, бирок яман көп акча кеткен го дейм акачы. Короче, ичине кирдик. Ташкент Сити Молл болду ба? Ташкент Сити Моллду. Эл беле. Нерете? Ташкенттин жарым эле биякта го деп айтып коебуз го. Бирок бүгүн праздник болушу мүмкүн деп. Вероятность болушу мүмкүн. Но ал эмес, просто элдерде предложение жок болчу да. Аборайга жакшымысыз, мына местный келди, местный. Жакшыбы, аман эсенби? Келер бияка. Аброр, как раз сени лайф кылып кетели. Неге элдер толтура бул жакта? Мынча көп го. Бүгүн майрамдашып атпайбы? Майрамбы же өзү Сити Молл сыяктуу биринчи Сити Молл биринчи жолу ачылды. Биринчи ачылган үчүн эле бир жума болду го дейм, толтура да элдер. Анан биякта бир неме бар? Уктум эле биринчи IMAX кинотеатрды Сити Моллдон кыргызстандыктар ачышты. Койчу? Ушул жерден биринчи IMAX кинотеатр, Өзбекстандагы биринчи IMAX кинотеатрды кыргызстандык компания ачкан. Ушу үстүнкү этажда очерет жанагы панда баарын ушул жерден көрүп ачат элдер. Таң калып, ушундай дагы кинотеатр болот турбайбы депчи. Базар жак. Эме, базар жактын элдер яман көп го. Өзү бизде Ташкентте молдор барбы өзү? Жок, мындай мол жок болчу да. Мындай мол жок, кичинекей. Даже Бишкек Ситидей мол жок силерде жүрөт элем неме, күлүпчү. Андан чоңун ачып салышты. Базар жак. Азыр айланып немесин таппай койдум, аягын таппай койдум. Койчу? Слишком неме көп. Бирок көп магазиндер ачылып элеккен, анда эртерээк эле ачып салган окшойт да. Бирок брендтер бүттүгү бар экен, дизель жүрөт. Пландан кеч калышты да, билбейм, бир 3,5 жыл кечикишти. Берилген сроктон. Канча стройка башталды эле? Точно так билбейт экенмин, бирок жакында мындай неме кылып реклама кылып башташканда, могу месталарын сатып башташканда 1 жылдан өттү да. Мекта чыксаң, нормальный брендтер бар азыр. Болду. Биякта карачы гелик турат го, брабус менен коюп коюптур го. Ташкентке келип туруп бир 3 ай жашап кетет экен буюрса, күздө. Ламбаны бакап кеш керек экен. Ламбаны бияка кеш керек экен, жолдору ылайыктуу экен. Авторитет болосуң го дейм, нормально. Биякта эме Ташкенттин блогерлери менен вась болуп кетсең болот сразу, Конечно. Элдерди көрүп атасың го, бизде машинанын алдында ушунчалык сүрөткө түшпөйт. Негизичи, мону гелик көчөдө эле жүрөт да, мындайчы. Гелик турайга өтүп кетет да. Все, иши кылса. Тиякта дагы Porsche турат, 911-бы? Turbo S-бы? Эми көрүп атак, насмотренность, адамдар менен жолугуп атат. Абыр болсо, биякта местный эмес, бирок Ташкентте движение кылган, Жалал-Абадтан келгенсиң, Жакшы дагы бир идея көрдүм. Рибамбелле деген семейный ресторан. Бирок идея тема. Көрдүңбү? Этикетка бирде ез да. Продуктун билбейм, бирок биринчи адам биякты көрөт да. Ох, кириш керек экен дейт да. Этикетка ез. Атмосфера, дизайн полностью на уровне.
Тоже идея да, идея. Ушинтип идеялар көрүп байкап жүрөсүң болот да, машина бышыйып кете берет да. Кыргыздар ачкан синематик деген жерге жеттик, келдик. Жана Мирзоевдун сүрөтүн көрдүң го, өзү келип кетиптир го. Азыр жок. Ошо. Анан болсо, биягында эле нени көрдүбүз? Капитону көрдүң го? Базар жок, Капито. Капито, El Capito. Билесиңер, а? Наваттын хозяиндары. Skyberry, Нават, Капито. Бизди уже Бишкекте көп басып атат. Бияка да келип калыптыр. Эмеге да Алматыга да уруп отур го дейм. Открытый кухня. Атайын открытый кухняга койгон. Бул жак болсо детский площадка менен интегрированный турбайбы. Тема экен да. А балдарынан азыр надан эме аябайт. Так что смело да тема. Ассалам алейкум. Бүттүгүндө печка бар да ушуна Капита. Азар жок, короче. Ийгилик дейбиз да Капитага. Кедейбиз. Жабылса да келип нагылый болуп. Бүгүн экинчи күн Ташкенттебиз. Экинчи күн Ноорус күнүндө болду, как раз жамгыр жаады. Короче, кайфанули. Эсел болдук, гулайт эттик, тамак жедик, мороженое жедик. Аброр менен Ташкент Сити Молго барып келдик. Эми гулайт этип, видео тартып, бирок эртеңге күч алдык. Эртерээк жаш керек болчу. Турган кыйын болду. Саат 9 примерно 3-чү күн жамгыр. Бүгүнкү главный целдерин, Ташкентке келген целдерин буюрса бүгүн ошол жака баратат. Бул жак болсо сырьё. Сразу изучу жака келдик. Изучу жакты конкретный цифрамен баштайт. Ол станок 1,5-2 миллион доллар турат экен. Ушундай станоктон бул жакта алып түшүлүп экен. Жетинчиси скоро келет экен. Элестетерле, канча акча бул жерде жатат. Ол станок 414 штук минутасына чыгарат. Анасы, акчам барды ушул жерде болуп атыр да, бир рызкынын 10 рызкы болсо 9-ун сода сатыкка койдум эле дейт го. Биздин темабыз ушул болуп атат да. Жакта оптойктер бар, жакта завод бар. Биз будан алып, буга берип коеюн деп атат да, посредник, сода сатык, перепродажа. Ошто камыштар бар болгон үчүн ушул заводко чыга алдык. Примерно көрсөңөр болот. Полностью линия. Китайцыларды алып келип иштетет. Китайчылар. Көрөсүңөр да. Литр су кетти. Литр су кетти. Полный, 500 мü? 500 кетти mi? 500 литр кетип калды, азыр көрдүк, миллилитр десек. Но капталына биринчиден аккан жок сразу. О жака аккан жок. Короче, бул чисто эме да. Биздин Центральная Азия үчүн да. Жака аккан жок. Центральная Азия үчүн да мындай. 12 сааттап туруп кийип, алмаштырып кайда биягын кийип, ушинтип кийип бергенге да только сора берет да. Караш, дөмпөйүп калды. Бирок 500 миллилитрди сор болду да. Анан азыр салфетка берет. Салфетка кайтты. Маки, короче. 500 миллилитрди куюп таштаса да ушундай болот. О. Ой, сиз үйрөнүп алыптырсыз го. Мастер уже. Короче, ушуну текшерткенде тапкан берсечи. Гитта. Ошо, бул жерде болсо дагы 2 станок турат. Бул болсо взрослый планшет чыгарган, бул жакта женский линияны чыгарган.
Бүгін не рабочий день, поэтому здесь тишина. Анан кейін деньги не пахнут, даже памперс болса дағы. Ана бұл жерде экземпляр тұрады. Қазушыларды алып кетеміз полностью. Ушыдан заказ кетіп жатыр да. Бұл да расходный материал. Всегда алынады. Тура дейді. Оша. Ушыдан алып кетеміз. Бұл жердің да бір вопрос бар. Бұл жақ болса трусики. Не липучки. Трусики удобнее екен. Ушыдан алып. Отличается липучка деген чшк деп тұрып еме алады. Трусики болса бұл жақтан жөнін айырып салады да. Мындайлы кигізеді да. Вот. Анан кейін эки тема болса, эки бизнес чисто ради денег деп бирөөсү ушул ортомчубуз. Алып, заводтун алып, жакта оптомдорго сбыт кылгандара беребиз. И завод заработает, и мы заработаем, и оптовики заработают, потому что біз напрямую заводтан алып атак. А ради клиентов нормальный баа менен барат да. Полтора посредник емес, бир эле посредник берген аркылуу. Так что алла. Вот. Вот мы что продаем, да? Мы продаем ткань. Дальше они отшивают это на какой-то автоматически швейная машина. А в день они шьют 30 тысяч по ганометров ткань, 40 тысяч по ганометров ткань. Рамфорс, да, который вы выбрали. Вот. Они сами выбирают дизайн, они сами выбирают размер, они сами выбирают упаковка и так далее, и так далее. Нам тоже заниматься готовой продукцией очень интересно. Здесь что? Тема на постоянной основе. Когда мы видим, когда мы доверяем, что каждый день мы можем отгрузить, отправить прямо вам 5000 штук КПБ. Мы тоже в этом заинтересованы. Сейчас я скажу, 5000 заказали. Это я со своих денег заказал. Я инвесторские деньги не взял. Почему? Потому что по срокам непонятно, сколько я буду сверху иметь, тоже непонятно пока. Ну, точно, чтобы инвестору сказать, вот, ты вот столько вложишь, через такое-то время ты получишь вот столько денег. Поэтому первую партию я со своих денег заказал. Потом будут листные цифры, сколько я заработаю. Потом мы можем объемами закупать. А сейчас у меня вот то, что я на время могу заложить, только 5000 штук. А со следующей партии я могу уже больше собрать. А я в основном работаю только с инвестором. Это хорошо. Это хороший план. Мы можем отдать ее в печать, так как мы не знаем, какой будет дизайн. Естественно, уже происходит торможение. Поэтому, с одной стороны, я понимаю, что первые 5000 это пробные, потому что все это скомкано, еще нет точно никаких данных, ни с вашей стороны, да, в основном, потому что вы сами не знаете еще, вы не можете определиться. А уже по итогам вот этой работы, и вашей работы, и нашей работы, уже будет в целом картинка ясна. Тестовый режим, да? Да. Nima qandoq bo'ladi hozir? Hozir hammaga hamma slipoj. Biz uchun ham qorong'ida hozir aytgani bilan ertaga olib borsak, bu unalarga sotiladimi, yo'qmi, hamma qorong'i. Бирок до этого парень приходил, он может сам обеспечить до 7000 штук. Я хочу дополнительно оптовиков найти, чтобы я больше мог иметь там прибыли, либо вот так диктовать. Извините, у меня память немножко плохо, да? Как вас зовут? Султан Сулейман. Султан Сулейман. Так легче запомнить. Султан Сулейман, вы разбираете качество ткани? Это какое? Вот так. А этот парень разбирает? Да, этот парень разбирает. А он знает, да? Он знает, он продает только. Вот он как оценил наш ткань? Качество нашей ткани? Он оценил, знаете, он оптовик, он оценил на 10 из 10. Ткани. Да, но у него есть еще вариант, который он с Китая привозит. Ткань хуже определенно, но они дешевле. Уважаемые, вот что я могу сказать, 7 лет назад
когда я отгрузил, отправил первые фуры на Европу, это был процесс около 3-4 месяца. Представляете, один фура. Вот 4 месяца, в течение 4 месяца я отгрузил один фура. Это первая фура была на Европу. 7 лет назад. Да, 7 лет назад. Вот. Первая партия всегда будет так. Это нормально. Мы частично хотим показать производство, какой масштаб мы заказываем. Почему? Для оптовиков нужно то, что мы заказываем напрямую с большого завода. Потому что у нас почему такие дешевые цены, мощную продукцию. Они должны понять, мы берем напрямую у производителя. Вот. Они в уме должны понять, а я напрямую не буду продавать. Уже продукт будет идти, они будут хотеть. Дай мне вот так. И вот азиаками мы вот тоже так поплин. сняли. Зеленый поплин. Вот. Вы хотите снять производство ткань и крашение, набивание там на другой фабрике, видео снять? Да. Да. Нет, просто мы не хотим детально вот так. Есть я вот. Пожалуйста, смотрите, вот есть зал, где есть все образцы. Можете сфотографироваться на фоне этих образцов, да, там, пожалуйста. Нет, у нас нет. идет как бы это. Мы можем, знаете, даже детально там не снимать. Просто Не то, что детально. Да, просто мы вот заходим, допустим, на расстоянии 2 метров он может. Ну, хорошо, давайте так делаем. Теперь я помню. Вот там нашлихтованная машина, если сейчас работает, вот, можете снять видео. Потом вот, зайдите на ткацкий цех, первый, второй станки, да, вот там снять. Потом на лабораторию. Пусть Лаборатория там. тоже снять. Потом суровая ткань, упаковка там тоже. 5-10 секунд. Вот. Можете снять 1-2 минут. Вот. Потом отдельная фабрика, набивной машины и упаковка. А швейный это раньше тоже я сказал, сейчас тоже повторяю, швейный это не наш сейчас. Наш швейный цех там сейчас шьют только футболки и так далее. Fabrikasi. Bular hammasi biz o'zimizni oilaviy korxonalarimiz, по-русски семейный biznes. Bu yerda misol mana ukam, Hasanxon, akam Abdulbosit bilan birgalikda ishlaymiz. Hamma misol hozirgi ishlab chiqargan tovarlarimiz hammasi asosiy qismi Yevropaga, qisman SNG. O'sha avval aytganimdek 6-7 yil oldin standartlashtirish talablarimiz, ishlab chiqarish hammasini faqat shu Yevropa talabiga qarab moslashtirib hozirgacha o'sha sizni o'tgan hafta kelgan sizni partnyoringiz baholagandakka, atsenka qilgandakka sifatlarimizni ham ko'rib turibsiz hammasi. Tkанlarimizni Rossiya bozorlari ko'p ham bilishmaydi. Rossiya bozoridagi bunaqa sifatdagi, bunaqa o'rindagi mahsulot, mato gazlama sotadiganlar hammasi asosan Turkiyadan oladi. Bilasizmi nima? Biz Rossiyada, Qirg'izistonda, Qozog'istonda bunaqa tkанlarni sotishimiz uchun xuddi mana shunaqa qilib obzor video qilyapsiz-ku. Sizni singari bizni menejment sistemamiz yetishmaydi Rossiyada sotish uchun. Pastini biliyor holatda emas, tkан holatda Qozog'istonga, Rossiyaga sotishingiz mumkin. Qozog'istonda men nechta optiklarni bilaman. Rulonlab materiallarni Turkiyadan olib kelib sotadi. Men ularning miyasini ichiga kirib, ularga men tushuntira olmayman. Ularga tushuntirish uchun sizni singari odamlar kerak. Qozog'istonning o'zida 5 tasini bilaman. Har oy 12 ta, 15 ta furada Turkiyadan olib kelib sotadi. Rossiyada nechtalarni hammasini Instagramida men podpischikman. Qarab tomosha qilib o'tiraman. Mana $1.20 sent, $1.30 sentlik tkанlarimni Turkiyadan $1.70 sent, $1.80 sent sotib oladi ular. Lekin ularning o'zini tizimli bozori bor. O'sha tizimli bozorning ichiga men kirishim uchun marhamat, harakat qiling. Rahmat. To'g'rimi Aleksandr? To'g'rimi Azizbek aka? Bizga доверие etgani uchun rahmat. Интересно bizga. Эми бизнес в первую очередь деньги го. Biz ошон үчүн бул жака товар бар экен, акча бар экен, объем бар экен көрүп туруп келип атат. Мындай душам үчүн эмес. Потому что там очень много можно заработать здесь. Бизге мындай болду да. Биздин ситуация мындай болду.
мен заводты көрүп калып, бул жерден бир нерсе ойлоп тапса болот го деп туруп келген жокмун. Мен спросту көрдүм биринчи. Ушунчалык акча, ушунча да объем сатса болот экен, спрос аябай күчтүү экенин көрүп туруп, анан ушинтип келип туруп чыктык. В первую очередь спрос болуш керек экен. Анан ушу спроска жараша иш кылсаң хорошо будет да. Анан сиз ачылган жылыңыз 7 жыл болду, ачылганыңызга? Yo, biz bu sohada ish boshlaganimizga 1997-yilda boshlaganmiz. Mato to'quvi, mato ishlab chiqarish. Biz u paytda o'zimiz o'zbeklarni ko'rpachaga astarli chiqarardik. Keyin Rossiyaning Ivanova bozoriga pasteni bilyo sotardik va hokazo. Yildan yilga marja foyda pasayib boraverdi. Keyin o'sha 7 yil oldin biz O'zbekistonda eng katta eksportyor kim? Deu Tekstil hozirgi Posko Farg'onadagi. Deu Tekstil qayerga sotadi? Bundoq qarasak, Deu Tekstil asosan Yevropaga sotadi. Demak, biz Deu Tekstil ishlab chiqaradigan matoni ishlab chiqara olamizmi? Chiqara olamiz. Chiqardik. Qo'ltiqqa olib turib Yevropaga bordik. Shu bilan boshlangan. Азыр биз алып аткан стандарт Польша кетет, Европа стандарт менен алып атат, качество, короче. Германия, Польша. Германия, Польша. Шаркый Европа. Биз ошонун качествосу менен алып атат да. Поэтому уверенбиз то, что биз Кыргызстанга да, Казакстанга да керек болсо Wildberriesке да мен адамдар аркылуу чыгып көрдүм. Wildberriesке бул тканьдар, бул комплекттер аябай кымбат турат экен. Биз алып. Wildberries desеңиз bir narsa esingizga tushdi. IKEA degan katta kompaniya bor. IKEA degan kompaniyani Qozog'istondagi представительlar bu yerga biz 4-5 marta kelishgan. Lekin IKEAni talabi bo'yicha biz ularga 90 kun, 120 kunga mahsulot berib yuborishimiz kerak edi. Mahsulot yoqqan, sifatlari o'tgan, zakazlar bor. Lekin 120 kunga biz ularga tovarimizni konsignatsiyaga berishga bizni yetarli pulimiz bo'lmagan. Chunki IKEA bilan biz ishlamaganmiz. Hozir misol IKEAga 120 kunga nasiyaga berishga pulimiz bo'lsa, biz IKEA bilan ham ishlash imkoniyatimiz bor. Бүт соответствие бар, ошонто и качество, и бүт нерсе IKEAга соответствует. Hammasi o'tgan. Эми IKEA баарыңар билесиң, миллиардный компания. IKEA жаңы эле переговор бүттү. Баары сонун болду, буга чейин негизи производствону көрсөтпөйм деп эле жакшы сүйлөштүк. Бизге поддержка кылып, производствону мейли частично көрсөтүп берейин деди. Потому что секретный техникалары бар да, по-любому. И чисто объем үчүн, на будущее иштеш үчүн бизге навстречу пошли. Чоң рахмат. Аз производствого жайдан өтөбүз. Переговорлор жакшы өттү. Эми настроенный чоң объемго негизи. 5000 булар үчүн мало, что биздерски сүйлөш үчүн. Айына бир 15000 минимум урсак, уже ассаламу алейкум ака. Жакшы эмесине Кыргызстанга келип кетиң. Аяк дейбиз да. Ошо. По качеству, негизи вот по качеству айтып кетейин. Могул 100% хлопок. Производство, материал болсо полностью IKEA стандартына IKEA келген экен. Просто чоң сумманы заморозительно болот. Польша, Германияга полностью өтөт да, аларча кетет. Бизге иш кылса Европанын качествосу менен алып атат. Мен өзүм эмени билбесем дагы, прям булардан не разбираюсь, но бирок на ощупь все познается сравнение дейт го, дешевый эмелер менен булар сравнительный базар жок экен да. Самому приятно, кайф. Часа любой объем, любой рисунок, любое качество. Жасап экен. Вот. Бияктан тандап кеткенбиз, уже заказ берилген. Жигиттер, өзү көрүп атасыңар да, бизнестин внутрягы ушундай да. Сүйлөшүп, келишип, аяк дегендечи. Если жакса, лайктан баскыла, көбүрөөк тартабыз. Көбүрөөк каяктан акча кандай иштеп атат, кайсы жактан болбой калды. Каядан окшошуп кетти депчи. Больше внутрика хочется показывать, если людям нравится этот контент. Правда? Бияк фасовочный часть суровый ткань. Мондай нерселер менен кетеді. Салам алейкум. Здравствуйте. Короче, объем завода өзүңөр билесиңер. Количество 3500 комплектти күнүгө чыгарылат. 3500 комплектти күнүгө чыгарылат. Биздикин 1 күндө чыгарат мында, почти.
Короче, кетип бара жатырык лабиринттер боюнча. Азыр заводдун частын эле тарта алабыз, частын эле. Көп нерсесин тарта албайбыз. Сюда, да? Мен эки камера тартып көрдүңөр да. Бирөөсү Инстаграмга, бирөөсү болсо Ютубка, ТикТокко. Крахмал. Вчера импорт. Крахмал, да? Да, пришла. Крахмал менен жумшартабы, эмне кылабы билбейм, короче. Мен бир нерсени билем. Короче, ушул продукт менен конкретно акча тапса болот экенин билем да. А так технический жактарын көп деле билбейм. Но чувствую то, что очень качественный продукт. Спад. Да, ошо. Ошол менен барып туруп, биздин рабочий поездкабыз азыр ошол менен бүтөт экен, заводдун бардыгын көрсөтүп тартып кеткенден кийин. Манасага. Танк, танк. Здесь закончили работу. Ткацкий беле? Мындай көрүң, ткань экен да. Эмес, хлопок уш жактан ырасталат экен. Бул жактан да акча жыттанат. Карабач. Ана бияктан кандай жыттын конкурстан көрөк чыгамын бияктан. Акчабы? Оодай. Бул жактан билем, пока билбейм. Эко ишкис акча жыттанат билем. Акча жыттанат экен билем, бирок памперстен көбүрөөк кетет окшойт. Кир. Дальше кет. Не? Подсъемкалар бошалбай көргөнүңөрдү лайф эле. Мындай общий эле тартып коюп. Негизи көрсөтпөйт экен. Бирок биз уговорили. Көрсөткүлө бизге мындай эле общий тартабыз депчи. Вот. Биякта Азияка. Биякта буну билесиңер. Посредник апчебиз. Замочили бы, если бы не я, поверь. Мен была там подушка. Да, сиз. Я говорю, что отец приходит, мать ругается, сидит балам. Бүт негативсиз өзүңүз кала бериңиз. Я и так нервно больна. Я приехала вообще лечиться, да? А не Айтериңиз. работать. Интервью. Вот я приехала лечиться. От чего лечиться? От султана. Я Так он здесь. меня еще и здесь Деньгами будем добил. лечить. Деньгами будем лечить вас. Пожалуйста. Зеленый доллар. Ал қойды, бепті бір жеріне қып жылсам. Эме Сакусай айтат. Не деп айтат білесізбі? Мен памперс көргөндө акча жыттанат мал жак дедим да. Бияк көбүрөөк жыттанат экенби же тияк көбүрөөк жыттанат экенби дейт. Сиздин оюңуз боюнча каяк көбүрөөк? Так, көріңішті. Памперспи? Я. Амма эмесе. Карачы. Майга. Ya, tartar gila. Wow. Там есть новые танки, можно снять это, да? Okey. Короче, базар жоқ. Объем, көріп атсыңар да. Біздің долларлар күн. Оғылар полностью жаңы санатта жана қарала. Оғылар жаңы санат екен. Қанша миллион доллар кенен шу объем оборудование.
базар жоқ. Не, дальше вы? Дальше? Белкамеле. Дальше кеттік. Лабиринттер менен жүрүк. Бұл жақтан звук жоқ. Сюда, да? Лаборатория. Граммашку берем. Да, на 10. Лаборатория. Анализ вот. Полностью анализ, лупа. Все профессионально. Это мы с этого, с производства. Базар жақ. Мы у Александра сейчас... Да. Интервью аламыз. Можете нам дать короткое интервью, презентовать, рассказать? У меня есть технолог, да, лаборант. Подождите, стоп, не надо стесняться. Нет, просто дело не в одежде, просто говори. Это у нас лаборатория. Заведует лабораторией у меня технолог Сумула. Все, что касаемо ткани, по суровой ткани, по печатной ткани, она делает анализ. То есть у нее здесь есть все эти... Да, пряжу проверяет она точно так же, и ткань проверяет, на качество проверяет, граммаж, то есть все технические параметры изучает вот этот человек. Чудо-человек. Чудо-человек, конечно. Вот благодаря ей у нас тоже это частичка ее качества. Да, готовит образцы к выставкам, для клиентов, для таких, как вы, она готовит образцы. Вот здесь у нее тоже образцы маленькие. Отлично. Качество, да, вы желаете быть Польша, Германия. Европа. Мы европейское качество. Всё. Когда человек знает свой продукт, он может его преподнести вкусно, красиво. Вот такие образцы. И суровые, и набивные, и однотонные. Это все ее рук дело. Придумывала тоже она сама, как это все делать. Да? Да. Потомственно, получается, типа? Нет, Или вы учились? Нет, она училась. Потом она работала с турками на предприятии. Вот какое-то время, да. Потом смотрела дома за детишками, и вот пришла к нам работать. Дизайнер, да? Отлично. Еще раз, как вас зовут? Артынызге? Бардығы білсіңдер. Сумбуля. Все. Едем дальше, да? Спасибо вам. Рахмет, катта рахмет. Идем дальше. Лайф, у нас лайф контент. Что дальше? Дальше деньги. Все, да? Спасибо. Было интересно. Знакомились Да. с предприятием, посмотрели. Объем посмотрели. Объем нас вдохновит. Ну, мы стараемся. Да, мы вдохновлены продавать еще больше и нагружать вас еще больше. Ну, хорошо, если вы будете нагружать нас, тогда у нас будет, как сказать, мотивация для того, чтобы купить уже именно вот автоматический станок для пошива постельного белья. Все, отлично. Там и цена будет ниже. Ну, конечно, потому что сократится уже численность сотрудников. Естественно, это уже и заработная плата, и время сокращается. Все, отлично. Мы вот увидели объем. У нас есть просто другие еще бизнесы. Мы уверены, что если мы вложим сюда свою энергию, деньги, мы можем еще больше заработать. А в бизнесе главное вам, тогда заработать. и мы заработаем. Все, Спасибо вам большое. Спасибо Всего вам. доброго. Мы поехали теперь в Ош, потом в Бишкек. Делать деньги. Хорошей вам дороги. До свидания. До свидания. Негизи азыр общий мнением айтып коеюн ба? Бул заводко биринчи жолу келгенде, экинчи жолу келгенде биз жакшыраак көрүнүп аттыкпы? Мен өзү материалды жакшы билбеген үчүн, мени до конца серьезно көрбөгөн үчүн аракет кылып жардам берип атты. Может, могул бала катуу бала болуп кетиши мүмкүн дегенсипчи. И поверили, буюрса биз катуу бала болуп кетет. Бунусун да жакшылап хозяин менен, директор менен отуруп сүйлөшкөндөн кийин көздөрүнөн көрдүм да, жанды да. Могул жигит акча кылганды билет окшойт деп мындай ишенди да.
ушул аркылуу нормальный объемго чыксак болот го депчи. Ушул жерден как раз айтып кеткен элем. Не рисковать — это большой риск сам по себе. Хорошо, сөз бар ушундай. Бул хозяиндин ордунда, он рискнул, да, поверил. Молодой бала камера менен келип, он поверил, рискнул. Эми бул риск должен оправдаться. Да? Просто баягы мен хозяинмын, мен бизнесмен деп туруп, зачем? Эми бул покупатель эле эмес го деп туруп убакыт бөлбөй койгондо биз башка жака кетип калыш мүмкүн элек да. Азыркы заказ берип аткан 5000 штук, там больше $60 тысяч долларов келбейт эле буяка. Это начало, да? Где-то 60 миңден алыш доллар. Дальше болсо 100 миң, ар бир ай сайын 100 миң, 150 миң, 200 миң болуп кетерет да. Вот. Он рискнул, мы рискнули, буюрса. Правила публичные. Калганы болсо Правила публичной ответственности. ошо менен Кудай буюрса, дальше эмне болот? Дальше Кудайдан дейбиз. Биз максимально өзүнөн зависящий нерсени кылабыз. Аракеттин калганы Кудайдан. Анын рызкы да Кудайдан. Бул жерде да, короче, тема мындай. Мы перепродажники. Алып сатууда не бар дейт? Алып сатууда ырыскы бар дейт. 10дон 9-у алып сатууда экен. Биз производственник болуп моунча объемду куруш үчүн билесиңер канча жылдар кетет. 1997-жылдан бери жасап атат да. Анан кийин ар бирөөгө сатып жүрүшкө да убактыбыз жок. Просто биз булардан алабыз. Мынча бир нече баа менен барып туруп, жактан бир нече баа менен беребиз. Ошо менен биздин өзүнүн рызкыбыз бар. Биз Намангандабыз. Намангандабыз. Азиз акасы болсо жаман жүрөгүн алып тур. Они же по дороге не будут открывать деп. Я говорю, ты же говоришь, что ночью не можешь водить. Нет, надо их накормить деп. Они же в пути останутся, ля-ля. Биз жумуштардын баарын бүтүрдүк. Азыр жөн эле сейилдеп жүрөбүз. Намангандын паркына келдик, Акажан. Анан кийин дальше Ошко барабыз. Ошко бир 2-3 саат жол бар. Американский город тема болду. Эми бул жака спокойно барып келип түшүп, паровоз ачып, ошо менен кайда Кипишке барайын. Телефон жок, эч ким чалбайт. Душевный покой го. Өзү баттап сүйлөп жүрөт, анан сүйлөп алып жүрөт. Анан кийин бираздан сүйлөшүп атып, кийин звугу чыкпайт да. На деле 0 да. Жок, ал мондайга кетип баратат да. Катып калып тур да. Да катып баратты да, жанатан бери сүйлөшүп, анан бирден мындан бирөө секирип бирдемсе болчу, деп ышкырып койду.